Президенттин АТР боюнча чыккан жарлыгына ылайык Кара Суу районунун 30 адыр жана Сары Колот айыл өкмөттөрү бириккен. Ага ылайык буга чейин социалдык контракт долбоорунун алкагында Сары Колот айыл өкмөтүндө 25 жаран, ал эми 30 адыр айыл өкмөтүндө 25 жаран 100 миң сомдук акчалай колдоо алган. Социалдык контракт негизинде 50 жалпысынан 50 бөлү 100 миң сомдон алышкан. Негизинен мал чарбасына жумшашкан ал акча каражаттарын. Бүгүнкү күндө өз жыйынтыктарын берип, жакырчылыктан чыгуу жолдору менен пайдасы тийүүдө. 30 адыр айыл аймагында жалпы социалдык жактан колдоого муктаж 500-дөн ашуун үй бүлө бар. Бул жарандарга айыл өкмөт тарабынан ар түрдүү материалдык, моралдык колдоолор көрсөтүлүп келет. Өкмөт тарабынан аябай жакшы жардамдар берилип турат. Материалдык жардамдар бар, дары дармегине деген жардамдар бар. Кургакчылыкка өзүнчө, АИФке өзүнчө берилген акча, каралган акчалар бар. Буага менен берилип турат. Жеке ишкерлер да бар, демөөрчүлөр бар. Өзүнчө мындай атын атабаган демөөрчүлөрүбүз бар, ошолордон да берилип турат. Фатима Кузибаева алган 100 миң сом соц контрагына үй бүлөсү менен наабайкана ачып иштетип жатат. Учурда кардары көбөйүп, буйрутмалары арбын болуп жатканына байланыштуу 2 жумушчуну ишке алган. Ошондой эле кирешеси көбөйүп, бир айда орточо эсеп менен 30 миң сомго чейин кошумча каражат түшүүдө. Мындан улам атайын мал жандыгын сатып алган. Аны менен катар эле дагы экинчи наабайкананы ачууну пландап жатышат. Кирешебизди чогултуп, бир сан уялдык. Эми азыр ойлонушуп атабыз. Азмаз каражатыбыз жетишпей жатат. Шаардан да бир точка алып чоңойтобуз деген ой бар, планыбыз бар ошондой. Бул келинге рахмат. Түшүн салгы мен эмне кылдым? Баа бердим буга. Ысыкты ысык дебейт, суукту суук дебейт. Эмгек кылып атат, зато турмушу да оңолуп атат. 30 адыр айыл аймагында бул жылдагы жазгы 3 айлык жашылдандыруу көрүктөндүрүү боюнча бир топ иштер аткарылып, көчөлөр эски көрүнөк жарнактардан тазаланган. Ошондой эле дыйкандарга шарт түзүү максатында ички жана суугат суу арык каналдары чабылып даярдалган. 30 адыр айыл өкмөтүндө жакшы иштер болуп атат азыр эми. Жолдун боюндагы көчө чырактары алмаштырылды жакында. Кара Суу повороту деген жерде проблемный светофор бар эле, ал алмашылды жаңы эме цифровой немеге светофорго алмаштырылды. Көчө чырактары алмашылды. Анан арыктар чабылып атат. Суу проблемасы жок азыр. Дыйканчылык менен алектенебиз, жолдошум дыйканчылык менен алектенет, суу проблемасы азыр жок деп атат. 30 адыр айыл аймагынын башчысы Ильяс Сансызбаевдин иштеп жатканына аз эле убакыт болууда. Бирок ошого карабастан айыл өкмөттө бир топ алгылыктуу иштерди жасоого жетишкен.